Биринчи очередь Жогорку Кеңештин депутаттары, сиздерден суранып кетем, чыгарбагыла. Мен ошол жерде көрүп келдим, мен 12 жыл иштеп келдим ошол жердечи. Ушунчалык кыздарыбыз корголуп атат ошол жерде. Иммиграция боюнча бизде барбы азыр ушул жерде отурган депутаттарданчы? Сиз да, мисалы үчүн, ошол жерде мен эмелерге барам да, өлүп калышат, канча жаштарыбыз өлүп келип атат, кыздарыбыз күйүп кетти Ошто канча кыздарыбыз күйүп жанып, куйкаланып кетти. Жашы жетпеген кыздар ошол жерде иштешти, иштеп күйүп кетишти. Нелегальный иштерди иштеп жүрдүк да биз ошол жерде. Керек болсо, милициялар менен деле урган күндөр болгон биздичи. Биз арызданып барсак деле карабайт биздичи. Ал жерде элчиликте деле карабайт, кымбаттуу депутаттар, карабайт элчиликте деле. Мен баарын айтайын деген, аны 2 мүнөт чыдап койгула. Ушун үчүн гана айтып чыктым мен. Туура. Мына балдарым тайэнелерине таштап кетип, чоң энелерине таштап кетип, таштап кетип, ошолор каралбайт да. Биз тойлоп кетебиз, тиги тентип кетебиз дегендей, кассаларыбыз көп, кетебиз. Балдарыбыз калып калганда, ошондон пайдаланып, кыздарды зордуктап кетип атышат. Кандай жалко. Башка жактын, Өзбекстан, Тажикстан даже кол кармашкандарга штраф салып атат. Биз деле кыздарыбызга катуу тарбияларды берсек, силерден сураныч, кыздарыбызды зордуктатпасак, кичинекей көдөктөрүбүздү сактасак, энелер, тайэнелер, чоң энелер, силерден суранып кетет. Жашы жетпеген кыздарыңызды жөнөтпөгүлө Москвага. Биздин Кыргызстанда 30 жылдан бери эгемендүүлүктө эмне үчүн завод, фабрика курулбайт? Эгерде завод, фабрика курулганда, биздин байкуштар ошол жерге барып кор болбойт болчу, туурабы? Кор болбойт болчу. Мен өз көзүм менен көрдүм. Мен өзүмдүн кызымдын айлыгы үчүн барып соттошуп жүрүп, орустар алганды, корейстенчи айлыктарын алган. Кичине болсо хам закон түшүнгөн болсо да, ушинтип ыйлаптап жүрүп алган да. Ушуларды кор кылбайлыкчы, иммигранттарга чыгарбайлыкчы, өзүбүз курушсунчу. Мына Жапаровго айткылачы лично, мени суранып кетиптир. Мен Турдиева Бакытжан Жанышевна. Мамлекеттик маселе экен. Мамлекетти көтөрүш үчүн заводдорду, фабрикаларды курушсунчу, биздин жаштар чет элге чыкпасынчы, өздөрү иштетсинчи. Ошол мына пособие сурап, машинеси бар экен деп бербей жатат балдарга. Ошол машинени Кыргызстанда иштеп алды дейсиңерби? Жок, Россияда иштеп келип алып атышат, түрктөргө тийип кетип атышат. Это же мына кордук, кордук деп ушуну айтат. Түрктөргө аял болуп, экинчи катын болуп тууп берип, өзүнүн мамлекетине келе алышпай атат, анткени балдарын өткөзбөйт түрктөр. Көрдүңөрбү, гуруру кандай күчтүү эркектердинчи? Гуруру ушунчалык күчтүү үчүн балдарын бербейт, балам деп. Ошол жакта кору болуп атышат биздин кыргыз кыздар, кореецтерге тийип, кытайларга тийип кетип атат. Кто виноват, что так получился? Завод, фабриканы куруп койгула, айлыкты нормальный кылып койсун. Барбайт биздин балдар ошол жактарчы. Барышпасын, иштешпесин, ошо орустун алышпасын. Жөнөкөй адамдар же эмелер келген жок да. Бул жерде могу келген адамдардын баары эртең жооп бериш керек. Мен биринчи мен бергем, мен жооп беришим керек. Мен ар бир сөзүмө жооп берем. Мына муну, мына. Коркпо. Көк көргүлө. Коркпо, коркпо, мейли, азыр агаңдар келет, коркпо. Коркпо, кызым, коркпогун сен. Сен коркпо, кызым, буларды. Апаңдын жанына барып, кичине мээрим көрөсүң сен. Болду, болду. Бабасы келди, эже. Сен коркпо, азыр сен менен тең кыздар бар, азыр площадкага барып ойнойбуз, сонун жака барабыз. Коркпо, азыр абаң келет, а? Коркпо сен, чаппайм мен, эй. Телефонуңду алып келчи, мына атасың. Барам, барам. Көзүн жалтаңдатып жанына барсаң, коркуп атат, аябай коркуп калыптыр кызыбыз, байке. Акыры минтсең, көзүн жалтаңдатып коркуп атат да. Бул чап токмоктон аябай ушундай коркуп калыптыр. Мына, кызым, мен Айштаң болом, ана атаң болот, көрдүңбү? Кыжалат болуп, азыр адамдар келет. Коркпо, эч ким урбайт сени, урбаш керек да, чоңдор кичинекей кызды урбаш керек. Сен билбей уруп коюптур да. Сен коркпо, а, ыйлаба, коркпо, коркпо, коркпо. Ал жөнөтө берейин андан. Майли, болуптур, турайын. Могу эртең августта өзүбүздөн барабыз ака. Кел, убакытты чозбо, биз убакыт. Саламатсыздарбы, сиздер кандайсыз? Келиңиз, кандайсыңар? Келгиле. Кана, бул тагасы ким? Табасы. Абасы берсиңерби? Ушу абасы болот. Тааныйсыңбы? Кандайсыңар? Саламатсыңарбы? Кандайсың? Жакшысыңарбы? Мен бияк тартып атам. Тартып тура берейин азыр.